Айыл банк, Айыл банкта доллар 86 сом 20 тыйын, рубль 98 тыйын. Сатып алуу, сатуу 109, достор. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Банктарды сурадыңыздар, банктарды тартып көргөзүп бербейсиңби деп, көргөзүп атабыз, туугандар. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Аба ырайы ысык. Туугандар, мынакей, 99 тыйындан болуп атат обменкада. Подсказка менен кирип, өйдө жактагы обменкаларды көрсөңүздөр болот. Капитал банк, бул жерде доллар 86 сом ровно, рубль 98 тыйын. Сатып алуу, сатуу 105. Эко Исламик банкты көрүңүздөр. Бул жерде доллар 86 сом 10 тыйын, евро 92 сом 30 тыйын, рубль 98 тыйын. Сатуу 102. Туугандар, банк Финка, бул жерде доллар 86 сом 20 тыйын, евро 92 сом 70 тыйын, рубль сатып алуу 98 тыйын, сатуу 102. Туугандар, айланып келгенче 99 болуп калат го. Буюрса, мынакей, бир тууганыбыз дагы рубль көтөрүлүп, алмаштырам деп келген экен, бат эле түшүп кетти деп отурат азыр. Байтушун банк, доллар 86 сом 10 тыйын, рубль 98 тыйын, сатуу 104. Байтушун банк.